Söyle Maçkala. Таң яхшы болсун, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионы кому редакциясы өзүн белишерин башлады. Эфирде яңылыклар менен баялык программа. Микрофондун алдында редактор Михиба Матова. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов Шариат илмуларны доктору, Катар ва Оманск университетинин профессору Шайх Мустафа Диб аль-Бук булан жолуккан. Конакны иси сөздөр булан каршылаган соң, Рамазан Абдулатипов Шайх Мустафаны дин тармактагы кас этүүлөрү Дагыстан халк үчүн улуу пайда булан жашоого чыгажагына шектелик жок деп эскерген. Бизге баарыбызга да белгилүү эмек, бусурмалар билимли болсун үчүн тергөөнү тарттаган илму ва билим деген сөздөр сыйлы Куранына бир нече керелер такрарлана деп эскерген Дагыстан Республиканын башчысы. Өз кезегинде конак Шайх Мустафа эскерген эмек, ал түрлүү өлкөлөрдө боло ва онуна бусурман дин нечик өсөгөнүн көрө. Дин яхшы жакка багып өсөгөнү Сингапур өлкөгө карасак да билине. Сингапурнун халкынын 13% бусурман динине жүрүтө. Болсо да мага бир бушаусуз насыяттар окумага бажарылды, дей Мустафа. Жолугуунун өлчөүнө Дагыстан Инсаплуу университетинин өсүүнүн планлары арага салынып ойлошулган. Гуманитар университетке улуу тергөө берилмеги керек. Мен эсептеген күйдө өр окуу ожатынын диплому халкара даражалуу болмогу керек. Университетни биттирген адам яңгыз бусурман дининен кайры да ишчи касыбын да таңламага түшө. Шобуса муфтий булаңы биз жетишмегеретли асуу муратыбыз санала деп эскерген Абдулатипов. Дагыстан Республиканын замалыкка бушарын күтөгөн муфтий Махти Хажы Мутаилов шулай жолугуу үчүн Дагыстандын башчысына баракалла билдирген соң шайхны биздин республикага эткен сапарыны мурады хакында кабарлаган. Мутаилов бир жылны узагына Шайх Мустафа Инсаплуу университетинин магистратурасына студентлиге дарс берешиги хакында сөйлөшкөн. Ондон ары да сөйлөшүүлөрдө дин чалышуучуларны амандык план татмин этүүнү ва ар түрлүү бусурман дин чаралар өткөрүлөшүгү хакында да айтылган. Дагыстан Республиканы халк жыйынынын председателине биринчи премьери Юрий Левицкий магнат деген фабриканын иши булан тааныш болгон. Биздин республикада башка тыш пачалыктардан келтирилген малны орнун тутаган мал чыгаруунун маселеси үстүнлүк күйдө жашоого чыгарыла. Левицкийнин фабрикке эткен сапары ушул сөздөрүн дагыдан дагы токтоштура. Фабриктин генеральный директору Маамат Саид Муслимов ва баш технолог Заира Газизова республиканын биринчи вице-спикерине технология иш заводта нечик жүрүлгөнүн көрсөткөн. Олар Левицкийге хал-халлерди токтоштурган матрасланы чыгарган яңы автоматика кайдада иштеген куралларын көрсөткөн ва ошону келечектеги планлары хакында кабарлаган. Фабриктин иши булан тааныш болгон соң, ал компаниянын келечектеги планларына да тергөө берген. Генеральный директор Мусимов эскерген эмек, жылны акырына малны сан янына, болжолуна ва ар түрлүү малларды чыгаруунун санауына көрө өр көрсөтүүлөргө жетишмеге көз алга туткан. Фабрикте 60 түрлүү матрастардан кайры да ястуктар, юрганлар, ятуу орулар чыгарылажак. Мусимов фабриктин кулукчуларыны захмат төгүү шартларыны хакында айта туруп эскерген эмек, магнат деген бренддин септечилигинин түбүнө Дагыстандын ар шаарынан кайры да Мычыгыш Республикада, Темиргазык Осетия Алания Республикада, Кабартып Алкар, Адыгея Республикаларда, Астрахан ва Волгоград шаарларда чалышаган фирма салонунун кулукчуларын эсепке алып, 350ге жуук кулукчу иш көрө. Заводта ишчилер үчүн жаратылган оңайлыктар хакында айта туруп, Хавайин ашы булаңы, ашкана ва ял алуу комнаталары бар. Фабрикте кулукчулардын билимин камиллештирмек үчүн кошумча сапта окуу база иш көрө. Фабриктин сыналуу касыпчулары жаш касыпчулар үчүн мастер-класслар өткөрө. Фабриктин мал чыгарган барда цехлерине карап чыккан ва ишчилер булан лакырлашкан соң, Юрий Левицкий магнат деген фабрик Хариги заманы алдынлы идараланы көрмөтлү үлгүсү санала деп эскерген.
жаңылыктар деген байырлык программаны узатабыз. Бүгүнлөрдө Дагыстан Республиканын Укуматынын председателинин заместители Рамазан Жафаров жол жүрүшүнө амандык план такмин этилген укмат комиссиянын кезектеги кеңешин өткөргөн. Кеңештин ишине комиссиянын члендери Дагыстан Республиканын масалаларына карайган жол жүрүш амандыгын патчалык инспекциясынын управлениясынын начальнигини замалыкка бошторун күтөгөн Евгений Нечаев, Машкала шаарынын башчысынын заместители Абусупьян Хасанов республиканын бир нече министрлерине ва ведомстволоруна шулай да жол идараларынын вакилдери ортокчулук эткен. Каз этүүлүгү да карамайлы, республиканын жолдорундагы халынын маселеси четимли күйүндө калган. Жылны башынан башлап республикада жол транспорт агулатлануу натыйжасында 225 адам өлгөн. Şu sanal geçken yılını 7 ayı bulan tengleştirgenine olgen 45 adamla kem musa da şulay halga razı bolup kalmağa yaramay. Bolagan avariyalarını asu sebeplerine arasına yollanı onaysızlığından gayrı da maşin hayda uçularını nizam buzuları da gire dep eskergen Ramazan Jafarov. Engeşte Республиканы топрагындагы темир жолдорго байлаулуу ва автобустар булан яшчаны ташуу масалага да тергөө берилген. Алдына күн Дербент шаарында Россия Федерациясынын Жамият палатасынын септечилигинин түбүнө Юрт Россиянын жаны деген форум өткөрүлгөн. Форумду ача туруп Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов келген конокторду ысык каршылаган. Konaklarının arasında ülkenin bir neçe regionlarının vakilleri, Rusya Federasyonu Cemiyet Palatası'nın çelleri de var. Respublikanın başçısı forumunu Derbentli toprağına ötkörüğünü aslı matnası bar ekenini eskirgen. Şolay sebeplerini hakkında ayta turup ol, getken yılda Derbentli 2000 yıllı yübileyi hakkında da eskirgen ve Rusya'nın prezidenti Vladimir Putin'e, Rusya Federasyonu hükümetinin prezidenti Dmitri Medvedev'e, şolay da Россияны Кавказга байлаулуу ишлерине карайган жолбашчыларына бир дагы келинине баракала билдирген. Ондан кайрыда Рамазан Абдулатипов чараны барышында Дербенттин юбилейине азирленүүгө байлаулуу ва жаңыртуу иштерде ортокчулук эткени саялы Темиргазык Кавказнын ишлерине карайган Россия Федерациясынын министринин биринчи заместили Адес Байсултановго Дагыстан Республиканын алдына жетишкен үстүнлүктөрү үчүн деген орден берген. Чараны барышына муниципал курумну ва Саулай Дагыстандын өсүүнө көрмөлүк кошум эткен Дербент районунун вакилдерине де патчалык саугатлар тапшырылган. Дагыстан Республиканын халк жыйынынын аппаратынын баялык аналитика бөлүгүнөн билдирилген эмек. Дагыстан Республиканын халк жыйынынын аппаратынын баялык аналитика бөлүгүнөн билдирилген эмек. Дагыстан Республиканын халк жыйынынын председатели Бириккен Россия деген политика партиянын Дагыстандагы бөлүгүнүн секретары Кызылыш Саитов Левоша районуна иш сапар эткен. Сапарда Ашык Саитов менен бирге Пачалык Туман депутаты Мурат Хажиев, Дагыстан Республиканын Саулык Сактоо министри Танка Ибраимов, Дагыстан Республиканын жол хозяйство иштерине карайган агенттигинин жол башчысы Захид Кучпаров, Республиканын клиника больницасынын баш врачы Ибрахим Маамматов, Рашид Аскерхановдун атындагы Медицина центрынын генеральный директору Хамид Аскерханов ва өзге хас вакилдер ортокчулук эткен. Кызылыш Шыксаитов, Левоша районунун башчысы Маамматажы Маамматов булан бирге Исмаиловдун атындагы Куппада жерлешкен участка больницада болгон ва ондагы медицина кулукчулар менен жолугуп сөйлөгөн. Левоша районуна акынын айта туруп Шыксаитов эскерген эми. Левоша район республикадагы улуу райондордун бириси. Районуна 80 миң адам жашайт. Мунна районунун социал-экономика маселелери ар дайым эле оор даражада чечиле келген. Жолугуунун акырында Кызылыш Саитов саулык сактоонун тармагына жетишкен үстүнлүктөр, өрлүктөр, шулай да жамият иште актив ортокчулук этегени саялы Исмаил Исмаиловго Дагыстан Республиканы халк жыйынынын урматтуу грамотасын ва эстелик хас саугат тапшырган. Соң Кызылыш Саитов менен ишчи делегация Куппа юрттагы палеонтология, археология ва краеведение музейде шулай да Левоша районунун центрына куулаган поликлиникада болгон.
Хажи Биярсланов башчылык этеген Юкспес гидроэнергомонтаж Каспий деген Кызылюрттагы темир иштетеген завод Саулай өлкөдө лапта четим техника ишкени үстүрлүк күйдө күтөгөн заводдун арасында тең жок күйдө иш көрө деп айтмага болабыз. Ошо компания ар убактылерде жашоого чыгарган тармак Мычыгыш Республиканын Шаттой, Шароева, Итум-Калинск деген районуларын бири-бири булан байлайган Грозный Шатой деген жолдон 32 километр аректе жерлешкен Чишки деген юрту жанынан агаган өзөндүн үстүнө курулган көпүр саналат. Ошо идара курулган гидроэлектростанциялар үчүн лапта четимли темир куралларын чыгарганынан кайры да үстүнлүк үйдө көпүрлөр, мелиорация тармакларын, стадионлар, суу жүрүген быргылар кура. Ошолой да Саулай өлкөдө жүрүлгөн лапта улуу курулуш проекттерде да ортакчылык эте. Дагыстан Республиканын масалаларына карайган кыса салалар министрлигинин пачалык управлениясынын пресс-коллугунан билдиргени эмек, Хали-Халилерде Цунта районунун Макок деген юртуна өттүшүп 83 жашоолук үй алган. Ведомстводон билдиргени эмек, натыйжада үйсүз калган 480 адам бар. Улардын арасынан 190 жаштар. Заралга тарыганлар замалыкка жуукта жерлешкен Цибари деген юртуну орта школасына жерлештирилген. Үйлөгөн эчик өттүшкөнүн себептерин аян этмек үчүн өттүшүүлөрүн тергөөлөрү жүргүзген лаборатория иш көрө. Отну сөндүрмөк үчүн Россиянын кыса салалар министрлигине ва республиканын ич иштер министрлигине 19 вертолёту куршалган болгон. Отну сөндүрүүдө 197 адам ортакчылык эткен. Цунта районунун ич иштер бөлүгүнүн өз составы ва полиция колдоочулары да от сөндүрүүдө актив ортакчылык эткенлер. Натыйжада өлгөнлөр жок. Дагыстандын өкмөтүнүн председатели Абдусамат Хамитов от түшүүгө байлалуу болуп, Цунта районунун Макок деген юртуна от түшкөнүн натыйжасында заралга тарыганларга акча жактан көмөк этмек үчүн республиканын башчысынын ва өкмөтүнүн администрациясынын ошолой да ведомствонун таасириндеги учреждениелердин колдоочуларын бир күнлүк алапа каржын тапшыруунун акындагы буйрукка кол салган. Дагыстан Республиканын Билим берүү ва илим министрлигинен билдирген эмек, жаңы окуу жылына башына регионго 58 жаңы автобус берилежек. Биз башлап да 100 автобуска арза жазган эдик, болсо да алиге эле 38 автобус түгүл берилмеген. Автобуслар регионго сентябрь айынын 15-и болгонча жетиштирилежек. Жаңы келтирилген автобуслар эскиленгенлерин орнун тутажак деп билдирелер Дагыстан Республиканын Билим берүү ва илим министрлигинен. Школага берилген автобус саны жаңыртмак деген федерал программаны жашоого чыгармак үчүн 3 миллиард манат көрсөтүлгөн ва өлкөнүн 73 регионуна 1800 автобус берилген. Бүгүнкү жаңылыктар деген баялык программаны тамамлайбыз.